Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Алымкул акенин үйүнө бир өспүрүм келиптир. Көк түстүү экен, келечекте көгөрөт. Көгөрүп кетет буюрса. Жашка 2 жаш чыгат экен. Сору, мүчө башын азыр көрсөтөбүз, маалыматын алабыз. Кайдан келген, эмне болгон жылкы. Алымкул аке, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Тайыңыз боюнча маалымат бериң, өспүрүмүңүз боюнча. Тай Бишкектен келген. 1,5 жашка, жашка 2 жаш болот. Жашка 2 жаш болот. Кандай, бунун ден соолугу, буту колдорун жакшыбы? Ден соолугу жакшы. Ооруган жерлери жокпу? Жок, андай жерлери жок. Бул сыны жакшы экен да, тайдын мүчөлөрүчү негизи. Туруштары, стойкалары, баардыгы буюрса өзүнө ылайыктуу экен, жарашыктуу. Бул каяктан келген, эмне болгон порода? Маалымат барбы ушул жагынан? Жок, конкретный айтсак, точно ата тегин көрбөдүм. Бишкек ата тегин көрбөдүм өзүм. Бишкектен келген. Өзүңөр кыскасы, эми жалган айтып койбойлу деп, кыскасы, маалымат, так маалымат жок экен да, э? Маалымат жок. Мына, туугандар, көзү жеткен адам тайдын сынына, мүчөсүнө карап алсын, туугандар. Чынында мүчөлөрү жакшы экен. Төрт бутак, узун кашка, 77 деген тавродон маалыматыңар болсо, туугандар, ошол жактан дагы көрсөңөр болот, эгер кимдер базат бул таврону. Минги болгонбу? Жок, минги боло элек. Буту колуна, ден соолугу кандай, жооппу? Ден соолугуна жооп. Эми эң негизгиси эле баазына келебиз да, дайым баасын айтышкачы. Баасын канча дейсиз эми, өспүрүмдүн баасын айтың. Баасы 150 000, астына жолуна кем болот. Бир аз кеми бар, э? Бою канча чыгат уровеньге, конкретно Бою айтың. Конкретный 1,50 чыгат. 1,50 уровеньге, э? Азыр, туугандар, мына тайга метр тартып эле көрсөтүп коелу. Дагы телефондон баягы чоң кичине болуп да көрүнүшү мүмкүн. Ошого метр тартайлы, анан мындай көрөсүздөр, түбү мына жерде калды. Конкретный 1,50 чыгат. Бокузунан дагы мына асты жерде турат, туугандар. Кыйшайтылып андай эле кылынган жери жок, мына көрдүңүздөр. 1,50 кеңири чыгат экен да, болду, ала бериң. Туугандар, мына баасын айтып өттүк. Дареги Ак Суу районунун Кербен шаарында. Алымкул деген акени азыр көпчүлүгү билип калды. Көп тай алып сатышып, бул акеден пайдаланды, энчик алышты. Сурайсыңар, кеми барбы? Азыраак кеми болот. Кеми болот экен, туугандар. Жаныбар. Үчү башы жакшы экен, э? Кемин да кылып беребиз деди, туугандар. Сурайсыңар, региондорго кандай болот? Анча мынча жеткизе турган жерлерге жеткизе беребиз. Эмеге, Өзгөн, Жалал Абадтарга бара берет. Эми азыр заман өнүктү, э? Техника бар баардыгына. Кыскасы, Кыргызстан ичи проблема эмес да азыр. За граница кандай кылабыз? За границадагы мүмкүнчүлүктөр барбы? Анча мынча бар мүмкүнчүлүгү. Өзбекстан, Казакстан кеңири өтө берет, э? Долларга канча болуп калат? Долларга эсептеп көрүңүзчү, долларга да айтып коелу. Так. Калькуляторго эле сала коеюн. Мына, туугандар, долларга да эсептеп көрдүк. 1730 болдубу? 1730 доллар болот экен, туугандар. Тай мыкты. Буюрса, жакшы энчик ат болот. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз, туугандар. Келип, жанына келип көрүп алса, андан жакшы болот, туурабы? Жакшы болот. Алардын да көңүлү ток, сиздин да көңүлүңүз ток. Мына, туугандар, кимге жаккан болсо сурайсыңар.